Арыбаңыздар! Адабий форум 2025 үчүн шаар тургундарынан атайын сурамжылоо. 1000 сом акча берсем, китеп аласызбы же азык түлүкпү? Анда эмесе кеттик. Саламатсызбы, эжеке! 1000 сом акча берсем, китеп алат белеңиз же азык түлүкпү? Менби? Азык түлүк алмакмын. Азыр көбүрөөк ошо керек. Ошондой болуп атпайбы азыр. Рахмат. Ошо. Китеп негизи көп окубайм, бирок азык түлүк деле келинчегим алат го. 1000 сом акча берсем, китеп алат белеңиз же продуктыбы? Китеп алмак. 1000 сом акча берсем, китеп алат белеңиздер же продуктыбы? Я не знаю. Ну, китеп и продукты. Учурда кайсы китепти алайын деп жүрөсүз? Агата Кристи. Социалдык бир суроого жооп бере аласызбы, суранчы? Бир эки суроого жооп бере аласызбы? Рахмат. Китеп деле алмакмын, азык түлүк деле алмакмын, эки жак караштырып көрмөкмүн. Азыр кайсынысын көбүрөөк алыш керек болуп атат? Азык түлүк көбүрөөк алыш керек. Жооп бере аласызбы? Болбойбу, э? 1000 сом акча берсем, китеппи же азык түлүк алат белеңиз? Эркекче айтайынбы? Эркекче. Чып чын. Аха. Эми китепти любой жерден окусаң болот да, мисалычы, доступный да, ал телефондо деле бар. Эми бала чакага майда чүйдө алып бармакмын. Биринчи 1000 сом акчаны бербейсизби? Түшүп турабыз, чай ичет элек. Анан жооп берет. Бул адамдын муктаждыгына жараша кылынчу нерсе да. Ошол учурда кайсыл нерсеге муктаж болуп турган болсок, ошол ишти кылмакпыз. Азык түлүк жетишсиздиги болсо, азык түлүк алмакпыз. Эгер ал жагы баары жайында болгондо, анда руханий азык түлүк, руханий байлыкты өөрчүтүш үчүн китеп алууга жумшамакпыз деп ойлойм. Азыркы учурда кайсынысы муктаждык көбүрөөк болуп атат? Азыркы жашоодо Кыргызстан үчүн бир идеология керек болуп турат, ошол. Книгу, наверное. Книгу да, ооба. Продукты. Не знаю даже. Продукты. Азык түлүк го, по моему. Рахмат. Сизчи? Билбейм, мен деле азык түлүк алам го. Сизге 1000 сом акча берсем, китеп алат белеңиз же азык түлүкпү? Не понял, по-русски скажите. Я бы книгу купил. Какую именно? Ну, книгу, как вам правильно сказать, о нашей Киргизии, вот как она правильно говорится, ну, о нашей Киргизии, где наши горы описаны, находили, историю Кыргызстана, чтобы лучше знать. Хотя я здесь живу, я знаю, но я бы еще лучше изучил бы эту книгу про историю Киргизии, Кыргызстана. А давно вы здесь живете? Я здесь родился. А, да? Я сам из города Оша, родился в Оше, дети у меня учатся, я сегодня приехал в гости к дочке, на Новый год приехали. А сами мы здесь родились, ну, местные. Кайсынысы көбүрөөк керек болуп атат эми? Ну, я в 1000 сомов не нуждаюсь. Ну, Может, если взял бы. Ну, если бы, то, может быть, продукты. Продукты, да? Спасибо. А вы? То же самое. Продукты. Да. Эмне китебиңер? Жок, биз китеп сатпайбыз. Жөн эле 1000 сом акча берсем, өзүңүз барып китеп алат белеңиз же азык түлүк продукт алат белеңиз? А? Продукт, э? Наверное, азык түлүк. Азык түлүк. Рахмат. Китеп. Китеп алмакпыз. Китеп. Кайсы китеп? Чыңгыз Айтматов. Айтматов, э? Кызыл жолдон деген. Жакшы. Сизчи? Мен азык түлүк алмак. Азыр 1000 сом акча берсем, китеп алат белеңиз же азык түлүкпү? Книгу, скорее всего. Книгу, да? Какую именно? Я давно хотела «Граф Монте-Кристо». Китеп алат болчумун. Кайсы китепти алат элеңиз? Эми кандай категорияда болсо, например, роман окуйм негизи и мотивациялуу. Китептерден, э? Ассалам алейкум! Социалдык сурамжылоо, байке. Бир суроомо жооп бере аласызбы, суранычы? 1000 сом акча берсем, китеп алат белеңиз же азык түлүкпү? Азык түлүк. Продукты. Китеп алат элем. Китеп, э? Учурда кайсы китептерди алайын деп жүрөсүз? Учурда мен өзүм ушу куран китептерден окуйн деп жүрөм. Ассалам алейкум! Китеп алат элем. Жакшы. Кайсы китепти алайын деп жүрөсүз? Жанагы Манастын баягы эски биринчи чыккан китептерин табышым керек эле. Сурамжылообуздун жыйынтыгында шаар тургундарынын басымдуу бөлүгү китептен дагы азык түлүк алмакпыз деген жоопту беришти. Бул дагы болсо адабий агартуудагы чоң жумуштар бар экендигинин белгиси. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.